эки жактан үй салып атат. Могу жакта кичинекей жер, ушул жерди дагы алып коебу деп мен азыр үйгө кете албай калып атам. 4 соток деген жерди берип коюңуз. Бузук телефон болбосун. Мыйзамды сыйлап бүткөн биздики бүтпөй атпайбы ошол. Обидно болуп атат бизгечи. Турганмачы. Ана биз өз жерибизде жүрүп, нелегал болобузбу деди. Мексикада да болчу. Бул дагы бүтпөй жүрө берет. Биз мына 10 жылдан бери жүрөбүз. Биз чечим кабыл алабыз. Макулбу? Жана бандиттерге таланып калгандай болуп атат. Хорошо. Bunu ancha жыл мурун алгандар уже өлүп калды байке. Өлүп калыптыр. Кээ бирөөчү уже бүтүп жүрүпчү. Өлүп калды. Бизерде бир суроо болуп калып атат. Мен атым Сакаев фамилиям. Аха. Атым Кожа, мен 62 жаштамын. Ана биз Кыргызстанда жашап, конституциябыз бар, президентибиз бар, айыл өкмөтүбүз, акимибиз бар. Ана биз өз жерибизде жүрүп, нелегал болобузбу деди. Мексикада да болчу. Ана биз да сизди түшүнүп атабыз. Просто эл уже үркүп чочуп калды. Сиз бүгүн жумуштасыз. Эртең эми жумуш деген колдун кереги. Ким билет, эртең чоңоюп кетесиз, ордуңузга бөлөп кирип, кайта заново кетет да. Элдер уже үркүп, эч ким ишенбей калды. Как будто Мексикада же Америка өтө албай, жартка кете албай, жакчасы жок. Жана бандиттерге таланып калгандай болуп атат. Бул окуя Кыргызстан менен Кытайдын чек арасында болду. Кытай айдоочулар милиция менен уруша кетишкен. 9 мас абалда болгону кийин аныкталды. Милиция ок чыгаруу аргасыз болгон. Эми 3-өө камакта. Кытай жарандарына бийлик өкүлүнө зомбулук көрсөткөн деп иш козголгон. Бул камерага түшкөн окуя, бирок ушуга окшогон дагы бир жаңжал коомчулук билбей калды. Торугарттагы чек ара постунда Кытай Кыргызстан-Өзбекстан темир жолу курулуп жаткан аймакта Кытай жумушчулары кыргыз чек арачыларга кол салган. Жыйынтыгында 6 кыргыз аскери оор абалда реанимацияда. 43-жылга чейин Кытайларга 23-жыл берилип атат. 43-жылга чейин открытияга берилип атат. Калпыраң, ушуну туура түшүнүп алыңыздар. Укамбаска сенчу. Мен укамбасага onun үчүн акча таппай атабыз. Эшикте чуркап жүрсүнчү бул дагы. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим, мен Кубанычбек кызы Кымбат. Мындан алдында сиздерден жардам сурап кайрылган элем. Уулум Мухаммад 5 жашта, азыр баса албайт. Ошо жол кырсыгынан улам ушундай абалга түшүп калган. Мындан алдын 3 жол операция болгон башынан. Азыркы учурда башында аппарат менен жашап жатат. Сиздерден суранарым, ушу баламдын операциясына жардам берип кетүүңүздөрдү өтүнөм. Берген жардамыңыздарды алып атабыз. Аллах разы болсун барыңыздардан. Көптү көрсө көл болот дейт. Ушу балам басып кетүүсүнө себепкер болуңуздар. Балам да бутуна туруп, өз алдынча мектепке барып, өз алдынча ойношун каалайм. Мен баламды көрүп жүрөгүм ооруйт. Бизге азыркы учурда $45,000 акча каражаты керектөлүүдө. Бизде андай сумма жоктугунан улам аргасыздан кайрымдуу кыргыз эли менен жардам сурап кайрылып жатам. Бизге кайрымдуулук кылам деген инсандарга өзүмдүн атымда банк ачылган. 3197 Кымбат К деп чыгат. Ошо Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанк 3097 Нурбек деп чыгат. Ал дагы өзүмө караштуу. Аллах таалам баарыңыздардан разы болсун. Берген жардамыңыздарды алып жатабыз. Тинькофф жок. Жер жайнаган кытайлар экен. Чина? Country China? China. Карач жалаң кытайлары. Чина десе China дейт экен да булар. Исанода. China? Раз сыймыктанып айтып атышат China деп. 25-жылы коркунуч тарыхый бурулуш болду. Юстиция министрлигинин маалыматы боюнча, жылдын башынан баштап Кыргызстанда Кытайдын 1599 компаниясы катталды.
Ал эми Россиялык компаниялар болгону 811. Мындай көрүнүш Кыргызстандын тарыхында биринчи жолу Кытай Россиядан ашып кетти. Кытай 4 жылда кытайлыктар 10 эсе көп компания ача баштады. Россия 25-жылы жаңы ачылган компаниялар 2 эсе түшкөн. Кыргызстан 24-жылы өсүмүш болду, бирок андан кийин ылдыйлап баштады. Европа жана АКШ акырындык менен азайган. Казак компаниялар 23-24 жылдары Кыргызстанга активдүү кирген, бирок 25-жылы 15% төмөндөдү. Бул жөн эле бизнес эмес, бул көзгө көрүнбөгөн өзгөрүү. Кыргызстандын экономикасы өз нуугунан чыгып, башка өлкөнүн агымына түшүп бара жатат. Бизнес коркуп жатат. Жаңы ачылган кыргыз компаниялардын саны да көбөйгөн жок. Ишкерлер өлкө ичинде өзүн корголбогондой сезип калды. Бүгүн эң алсыз бизнес Кыргызстанда. Бирок бул Кытай компанияларга тиешеси жок. Садыр Жапаров Цайци менен жолугушту. Мамлекетибизде мындан арадагы Китайские инвесторы. Кытай инвестору келген. Китайский. Кытай эли. Кытайлык. Кытай эл. Садыр Жапаровка жана бизге колдоо көрсөткөн бардык адамдарга ыраазычылык билдиребиз. Бишкек шаарындагы Ленинская айылында Кытай компанияларына 700 гектар жер берилди. Ал жакта бүтүндөй шарча курулат. 30 миңден 60 миңге чейин соода жайы жана миңдеген пәтерлер салынары айтылды. Күн өткөн сайын дагы чоңураак долбоорлор да Кытайга берилүүдө. Ысык көл облусунда Асман шаарынын долбоору даяр болуп калды. Жакында эле Асман шаарынын курулушу Кытай компаниясына тапшырылганы расмий жарыяланды. Бул Ысык көлдүн боюндагы 4000 гектар жер. Мамлекеттик каналдарда болсо эксперттер Кытай инвестициясын мактап, экономиканын өнүгүшү деп көрсөтүп жатышат. Андыктан муну мындай Кытайды коплат деп айтыш туура эмес. Кытай муну айыл жакка көчүрүп кетпейт. Жерге келип алып өзүнүн иштерин курабыз деп өзүнчө бир мамлекет кылганга барбайт. Тескерисинче алардын алдыга кеткен технологиясын биз бияка алып келип алып өзүбүзгө көбүрөөк пайдаланууга мүмкүнчүлүк ачат. Кытай компаниялары бүгүн курулушка да, кен иштетүүгө да өлкөнүн дээрлик ар бир аймагына кирип жатышат. Күн өткөн сайын Кытай жарандары көбүрөөк көчүп келип, үйлөрдү, батирлерди, жер тилкелерин сатып алышууда. Чензиде эсестүүбүз. Уже документациямен жүрөлү бөлүп калдым аны. Китайцы захватывают Бишкек. Ребят, для кого-то не секрет, для кого-то это новость. Массово заходят китайские инвесторы, скупают пачками земли в центре города за выше магистрали. То, что я слышу лично. 这个国家的人明明说的是突厥语。 Кытайдын интернет аянтчаларында Кыргызстан тууралуу талкуулар көбөйүп жатат. Кытай сайттарында чыгарылган карталарды карасак, кытайлыктар жоготконбуз деп айткан аймак Кыргызстандын 90% жерин ээлейт. Блогерлери, тарыхчылары мындай ой пикирлерди таратып жатышат. Кытайдын бөлүнүп кеткен көптөгөн аймактар кайра кайтарылган. Гонконг 97-жылы, Макао 2 жылдан кийин, бирок айрым аймактар азырынча кайтарылган жок. Мисалы Тышкы Монголия жана Кыргызстан. Андан сырткары Кытай тарыхчылар кыргыздар Кытайдын генералдан тараган деп айтышат. Мамлекет кедей болгон үчүн кыргыздар тууган катары Кытайга кайтуу каршы эмес деп ишендирип жатышат. Ошол эле сөздөрдү биздин улуттук канал тарыхчылар аркылуу тарата баштады. Демек биздин Кыргыз мамлекетиндеги династияны негиздеген Лилин, ошол эле мезгилде Тан династиясындагы негиздегендер бул ошол Ли деген дин фамилиянын тукумдары болгондугу, демек биз бир тууган элбиз деген нерсеге баргандыгын, анан ошол негизинде жанагы Тан династиясы менен кыргыздардын ортосундагы байланыш бул жөн гана союздаштык, кошуналык байланыш эмес, бул бир туугандык байланыш катары. Мана Совет Абадты 25 жылга бергенбиз. Совет Абадты, мен ошол жерде жашаймын. Ошол жерде Карабагыш деген кыргыздын айылы калып кетти. Совет Абадка курулган зданиялар Кыргызстанга, мурдагы ошо Кыргызстанда турган 25 жылга берилгендигине, бүткөндүгүнө 20 жыл болду. Bir sotik emez, 1 metr жерин бүгүнкү күндө ала албайбыз. Алганга күчүбүз жетпейт. Шахимарданды карап көрүңүз. Шахимардан кандай сонун жер.
Мына туристический база кура турган жер. Шахимарданды бергенге канча жылга бергенин эч ким билбейт. Шахимардандын бир челегин азыр күндө ала албайбыз. А биз айтып атабыз 49 жылга берели, 49 жыл биздики болот. Эч качан биздики болбойт. Сиз бир эле жылга бериңиз, бир жылдан кийин дагы биздики болбойт. Себеби биз күчсүз мамлекет болуп турабыз. А бай мамлекет бизди бүгүнкү күндө командовать этип атат. Биз ага өзүбүз уруксат берип, башыбызды ийип отурабыз. Мына жөнөкөй эле мисал алып көрүңүз. Кошунаңыз бай болсо, жөнөкөй эле үйдө кошунаңыз менен сиз жашасаңыз, кошунаңыз бүгүн сиздин үйүңүздүн ичине кечирип коюңуз, улуу сөздө уят жок. Туалеттин курса, ушу туалет ушул жерде туруп турсун. Жер сеники, туалет меники десе, биз макул болобузбу? Эч качан макул болбойбуз. А бүгүнкү күндө биз хоп, мейли деп көкүрөбүздү коюп туруп, өткөрүп бергенге макул болуп отурабыз. Эгерде биз кол коюп койдук эле деп бар нерсени бере берсек, эртеге күнү бизди бир нерсени айтып коеюн. Мына жерде көлдүк депутаттар да отурасыздар. Жанкороз Каниметов аксакал болуп. Көлөне силерди кечирбейт. Көлөне кыргызды кечирбейт. Бүгүнкү күндө силер ушул нерсеге барып, ушул нерсеге макул боло турган болсоңуздар. Кыргызды айтпай эле коеюн. Көлөненин кусурунан өткөн кусур жок. Бүгүн буга макулдугубузду бербешибиз керек.